Ысык-Көл облусунун тургундары көпчүлүк учурда жай мезгилинен гана киреше табышат. Бирок быйылкы жылы чет элдик коноктордун жоктугунан улам тургундардын кирешелери жокко эсе. Алардын көпчүлүгү ички туризмди аксап калганын моюнга алышат. Бирок жергиликтүү тургундар Ысык-Көлдүн пайдалуу касиеттери жөнүндө уламыштар жугуштуу вирусту жеңүүгө жардам берет деп ишенишет. Бул сезон былтыркыдай эмес, эми слабыйраак ооруга байланыштуу. Границалардын баары жабык, казактар жок, орустар жок. Өзүбүздөн эле кыргызстандыктар эс алып атат азыр. Мурункудай эмес сезон. Погода да андай эмес. Аномальный жараны унуттук. Быйыл 20 градустан көтөрүлбөйт экен 5 август. Экономикалык сектор менен катар дүйнө жүзү боюнча туризм индустриясы коронавирус пандемиясынан жабыркады. Өзгөчө уникалдуу көлү менен белгилүү Ысык-Көл облусу жыл сайын жайкы эс алууну каалаган 100 миңдеген туристтерди өзүнө тартат. Бирок быйыл чек аралар жабык болгондуктан Ысык-Көл кыргызстандыктарга гана ачык. Мен ишенем, бул жерге келгендер оорулуулар эмес, элдин баары келип жатышат. Мен да келдим. Люди вообще приезжают. Вот я тоже приехал. Пандемия бизнес чөйрөсүнө чоң зыянын алып келди. Материалдык чыгымдардын эсеби жыл жыйынтыкталганда жарыяланат. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин билдирүүсүнө ылайык, быйыл туризм тармагы 80% чейин ылдыйлашы мүмкүн. Эпидемиялык абал кишини кырдаалдашып кеткенине байланыштуу элдер да өзүлөрү көп саякатка чыкпай калды да. Эми мына жакындан баштап эле ушул август айынан бир аз оңолгондой көрүнөт. Бирок бул дагы анчалык баягы биз пландаштыргандай деңгээлге жетпейт. Кышкы туризмге багытталган өзүбүздүн пландар боюнча азыр түзүп атабыз, кайсы тарапта кантип ушул кышкы туризмди жок дегенде сактап калышыбыз керектигин анын баарын тең бизнес менен дагы бир сыйра талкуулап туруп анан менин оюмча ушул ведомство аралык бизде түзүм бар, ошонун алкагында бекитип алып анан иштейбиз. Эксперттер жыл башында туризм тармагындагы окуялардын өнүгүшүнүн 3 сценарийин сунушташкан. Биринчиси акырындап чек аралардын ачылышы июлда башталат. Андан кийин 2020-жылы эл аралык туристтик агым 58% төмөндөйт. Экинчиси сентябрда инфекциянын жайылышын чектөө боюнча чараларды алып салуу сунушталат жана бул учурда саякаттар 7% азаят. Үчүнчү сценарий боюнча эгерде туризм жыл аягына чейин калыбына келбесе, анда туристтердин саны 78% төмөндөйт. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан окуяларга караганда, үчүнчү сценарий ишке ашырыла баштады.